Кутман кеч, кандайсыздар? Күнүңүздөр кандай өтүп жатат? Бүгүн мен сиздерге жаакка жасалуучу көнүгүүлөр жөнүндө көргөзүп бермекчимин. Жаакка эмне үчүн көнүгүү жасашыбыз керек? Ар бир тамга өз ыгы менен айтылуу үчүн, сүйлөгөн сөзүңүз окулуктуу болуу үчүн биз жаакка көнүгүү жасашыбыз керек экен. Анда эмесе мен сиздерге жаакка жасалуучу 3 көнүгүү жөнүндө көргөзүп беремин. Биринчи көнүгүү жаактарга массаж жасоо. Каалайсыздар, эки жаагыңызды бул жердеги тарамыштар жумшатып алыш үчүн. Ал эми экинчи көнүгүү оозду болушунча чоң ачып жабабыз. Ал эми үчүнчү көнүгүү калем сапты аласыздар. Ручка эмес, калем сапты аласыздар. Тишиңиздердин эмалине зыян келтирбеш үчүн. Калем сапты алып, тиштеген абалда 5 мүнөткө чейин сүйлөйсүздөр, же болбосо 5 мүнөткө чейин китеп окусаңыздар дагы болот. Бул гимнастикалардын, көнүгүүлөрдүн жардамы менен биз үнүбүз окулуктуу жана ошондой эле оюбузду кенен даана айта алабыз.